Министрлер кабинетіне қарашту интеллектуалдық меншік және инновациялар мамлекеттік агенттігі 30 жылдығын белгіледі. Ишшараға 10-дан ашуын мамлекеттерден меймандар, президенттік администрациядан және министрлер кабинетінен өкілдер қатысты. Интеллектуалдық меншік және инновация көргізмесі көпчіліктің көңіл борборында болды. Ишчер алқағында меймандар, авторлар, ойлып тауучылар және стартапчылар менен жолығып талқы жүрді. Белгілей кетсек, ойлып тауучылықты техникалық және көркім шығармашылықты өніктіруге өбілгі түзген ири инновациялық долборлор жігерді улануда. Анын ішінде стартап Кыргызстан 40 райондон 40 демилге 7 жаш автор сынақтарынын алқағында дымақтуу долборлор тандалып алынған. Региондордо инновация деген эмне, стартап деген эмне. Эгер сиздин идеяңыз болсо, креативдүү идеяңыз болсо, ошолорду ишке ашырууга азыр Кыргыз Патент өзү 1 000 000 сомго чейин берип көмөктөшүп келет. Бул 1 000 000 сом грант түрүндө берилет, кайтарылбыз. Стартапчынын товардык белгисин катташ керек болсо, биз ал жагынан жардам беребиз. Ойлоп табуучу патент алыш керек болсо, ал жагынан жардам беребиз. Креативдүү экономикада билесиздер, азыр креативдүү индустрия багыттары аябай кеңири белгиленип атат. Бул багытта дагы биздин авторлор өзүрүнө күбөлүктөрдү алуу үчүн, автордук укуктарын каттоо үчүн ал жагынан дагы Кыргыз Патент тарабынан жардам берилет. 40 райондон 40 демилге долбоорунун жеңүүчүлөрүнүн бири Токмок шаарынын тургуну Автандил Апитаев. Ал майыптыгы бар балдардын ден соолугу үчүн жабдуу жасап чыккан. Буту аспаган же кыймылы чектелген балдар бул коррекциялоочу жабдуунун жардамы менен бутуна турганын айтат ойлоп табуучу. 45 градус положения, да? Екайдан алмаш керек болот да. Баланын жүрөгү күндөн күнгө көнүш керек өзүнө. Ошондуктан екайга алмап 75-80% градуста дагы екайга алмап, анан кийин уже 4 айдан кийин уже полностью тургузганга болот да. Кан басымын айландырып, аппетитин ачат, баланын тамакты жакшы жеп калат. Кан айланы жакшы кетсе, кислород мээсине жакшы жетет. Ал эми сынактын Талас облусу боюнча жеңүүчүсү протез кол жасоонун жаңы ыкмасын сунуштаган. Кыргыз Патент тарабынан берилген 1 000 000 сомго ишкерлигин өнүктүрүп, мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын үмүтүн жандыруу максаты бар. Пластиктен жеңил, оңой протез жасап баштайлы дедик. Только механика менен эле иштейт ал. Физика бул жакта в основном физика болуп калат. Эч кандай электроника жок. Азыр биз Кыргыз Патент бизге уже финансирование кылгандан кийин биз оборудованияды алдык. Күчтүү компьютер, 3D принтерлерди, керектүү оборудованияларды алдан кийин сырып алдык. Бул печ деген пластик. Бул жеңилирээк, анан прочныйраак, чем пылага караганда айырмасы болуш керек да. Эл аралык деңгээлге чыгуучу дагы бир келечектүү долбоор арыларды лабораториялык жол менен уруктандыруу демилгеси. Долбоор алкагында Кыргызстандын климаттык өзгөчөлүктөрүнө туура келген, ар кандай ооруларга туруктуу, негизгиси балды көп өлчөмдө берген кыргыз породасындагы арыны чыгаруу максатталган. Бул лабораториялык негизде арыларды, эне арыларды уруктандырабыз, анан Кыргызстандагы ошо балбарчылар арасында таратабыз. Анткени бизде көйгөйлөр бар, бизде өзүбүздүн селекциялык институт жок болгондуктан ошол материалдар жок, мындайча айтканда да, генетический материалдар. Алардын баардыгы биз башка өлкөлөрдөн алып келебиз. Анан бул борборду кургандан кийин биз ушул Кыргызстандан эле өзүбүздөн чыккан материалдарды же ошо эне арыларды Кыргызстан бал челекчилери колдонсун деп жатабыз. Иш чаранын расмий бөлүгүндө 30 жыл аралыгындагы жетишкендиктер тууралуу айтылды. Азыркы учурда Кыргыз Патенттин коргоосунда 75 000 ашык интеллектуалдык менчик объектилери бар. Ал эми автордук укук объектилеринин мамлекеттик реестринде 6 500 чыгарма катталган. Алардын авторлору белгиленген үлгүдөгү күбөлүк алышкан. Сыйакыларды топтоо, бөлүштүрүү жана авторлор менен укук ээлерине төлөп берүүдө да өсүш жогору. Интеллектуалдык менчик объектилери 70 000 ашуун объект катталган бүгүнкү күндө. Мындан сырткары авторлорубузду колдоодо китептер, башкалар чыгып атканына өзүңүздөр күбө болуп атасыздар. Гонорарлардын дагы өскөнү тууралуу мен баса белгилеп айткым келет да. Былтыркы жылы бизде ошол 500 000 чейин алган ошол биздин авторлорубуз дагы пайда болду. Керек болсо автордук укукту каттоодо 100% ашык мындай пайызга өстү да.
инновацияларды өнүктүрүү багытында 24 технологияларды жана инновацияларды колдоо борборлору өлкөдөгү жогорку окуу жайларда 3 технопарк 30дан ашуун бизнес инкубаторлор ачылган. Ал эми инновациялык борбор өлкөдөгү уникалдуу мекеме. Мында маалымат алуу, тажрыйба алмашуу жана идеяларды прототипке айлантуучу иш-чаралар өткөрүлөт. Нурайым Бейшиналиева, Жумова Исманалиев, УТРК Чүй.